Шаары боюнча беш окуучубуз алтын тамганы тастыктаган. Ошондой эле Билимкана орто мектебинен дагы бир окуучубуз алтын сертификат, 226 балл алып, алтын сертификатка жалпы республикалык тестилөөдө жетишти. Бул жетишкендигиме себепкер, албетте, мен эң биринчиден менин мугалимдерим, менин класс жетекчилерим, предметтик мугалимдер. Алардын баарына чоң рахмат айтам. Биздин Жалал Абад шаарынын мэри бизге өзү ушинтип өз колу менен бизге ыраазычылык каттарды тапшырды. Ошон үчүн аябай кубандым. Газовая плита белекке мен как ата энеси катары мага берип атышат. Аябай баалуу белек бул, аябай чоң стимул окуучулар үчүн дагы, ата энелер биз үчүн дагы.